Жарандарыбыз 15 жыл мурда Орусияга жүк ташып, кайра мекенине алып келчү ишкана ачкан. Азыр 30га чукул жүк ташуучу унаа Кыргызстандан Орусиянын 50дөн ашык ири шаарларына каттайт. Алган эмес Орусиянын базарларында иштегендерге зарыл болгон нерсени Кыргызстандан жөнөтүп тургандар да бар. Негизи көбүнчө кийим кечек ташылат. Бир гана Новосибирск шаарына аптасына ири өлчөмдө жүк келет. Новосибирск шаарына Кыргызстандан жума сайын 40 тоннага жакын жүк келет. Бул таңылчактагы түйүлгөн буюмдардын баары Кыргызстанда тигилген кийим кечектин түрү. Соодагерлер кийимдерди базарга алып чыгып, сатып каражат табат. 90-жылдары соодага ыктаган жарандар Орусияга товар ташып каржалган. Соодагерлерди жолдогу тынымсыз текшерүүлөр эле түйшөлткөн. Бир убакта жүк ташыган соодагерлерди карактап, акча өндүргөндөр көбөйгөн. Базарда отурган боордошторубуздун айтымында ал оор күндөр артта калды. Ким кандай приспосабливаться этсе ушундай приспосабливаться этчи. Алматага чейин келчи, Алматадан бери күздөй, ортодо билесиңер көп. Рекетер, милиция рекетерлери бар болчу, мындай рекетерлор. Иши кылып келгенче, эң эле келгенден кийин бул жерде дагы рекетерлор бар эле. Мынакей мунун баарын через всего прошли десе болот. Жүк ташыгандар менен соода кылган жарандарга жакында жеңилдик болот. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болгондон баштап, кирген чыккан унааларга бажы төлөмдөрү жоюлат. Бул шарт өзгөчө базарда отурган мекендештерге киреш алып келет. Кыргызстандан чыккан продукция границадан Растамашкага өтө атпайбы? Ошо жагынан жеңилдик болот. Тем более бияктагы коммерция кылып аткан биздин жарандарга, кыргыздарга ошолорго да жеңилирээк болот, потому что дегенде растамашка жок, келип өтүп атпайбы границадан. Ошо аркылуу кичине баягы сатуучу сата турган акылар да кичине өзүнүн ордунда болот да. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда кеминде 1000ге жакын тигүү ишканалары бар. Өлкө боюнча 158 миңден ашуун адам тигүү тармагында эмгектенет. Өндүрүлгөн товардын басымдуу бөлүгү Орусияга ташылып, ал жактан кыргыз жарандары кийим кечелерди тосуп алып сатат. Уламбек Тиканбаев, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал, Новосибирск шаары.